Ассалому алейкум, YouTube туугандар жана кыргыз элим! Бүгүн мындай акырларды көрсөтмөкчүмүн. Мобу кооз акыр. Булар размерлерин айта кетсем, размерлери 2 метр, бүт эле стандарт болот. Булар 3000 сомдон, булар болсо 4000 сомдон экен. Чоң кой акыр да булар. Булар акырлардын берки бочкага караганда булар өтө сапаты өтө жакшы болот. Бул, туугандар, эме болот, оцинковка. Суу, жамгыр памгыр эмне турса да, булар чирибейт да, көпкө түтөт да, туугандар. Ушу акырларчы мен өзүм да колдонуп жүрөм. Бул каяк десеңер, туугандар, бул Сокулук району, Сокулук мал базар, эски мал базар да. Көбүң алсаңар, может, доставкасын да кылып беришеби, өзүңөр сүйлөшүп аласыңар. Номерин калтырып кетем азыр. Номерин жерге жазып кетти, ошо номерин көрсөтмө, ошол номерге чала бересиңер, туугандар. Бул базар, туугандар, эме, күнүгө эле иштейт. Воскресенье тияк бияк деген жок, күнүгө эле иштейт. Ушундай акырлар. Эми заказ берип, каалаган размериңерди жасатып алсаңар да болот, туугандар. Номер телефонду таштап кеттим. Ошол Сокулук мал базар, эски мал базар, трассанын чекесинде эле. Мына жерде көбүңөр билесиңер болуш керек, туугандар. Баарыңарга салам алейкум.